Улуттук оппозициялык кыймыл президент Алмазбек Атамбаевга жалган маалымат тараткандарды кылмыш жообуна тартуу тууралуу мыйзамга кол койбоого чакырды. Оппозициялык кыймыл мыйзам долбоор Конституциянын 31-беренесине каршы келерин жана өлкөдө демократиялык өзгөрүүлөргө тоскоол болорун эскертүүдө. Айта кетсек, кылмыш жасады деп бирөө тууралуу жалган маалымат тараткан журналистти кылмыш жообуна тартуу боюнча мыйзам долбоору 16 апрелде парламентте кабыл алынган болчу. Бирок бул демилгени журналисттер жана жарандык коом өкүлдөрү сөз эркиндигин кысмакка алуу деп баалап каршы чыгышууда. Налог төлөгөнүбүздүн эсебинен ошол эле депутаттар, ошол эле соттор кызматтык унаа алышат, айлык алышат. Демек биз укуктуубуз билгенге. Кимизи каерде кандай кылмыш кылып атат, кимизи каерде туура эмес кылып атат, кимизи өзүнүн тууганын, урук тууганын кайсы кызматка түртүп атат. А буну бизге ким жеткирип маалыматты берип тура алат? Бир гана журналисттер. Демек, чоң кызматтагы тагыраак айтканда ошол мыйзамды демилдеген адамдар хотят себя обезопасить, өздөрүн сактап калгысы келип атат, кандайдыр бир туура эмес кылып аткан иштерин. Жогорку кеңештин депутаты Өмүрбек Абдрахманов парламенттик жыйында бул мыйзам долбоорго кайрадан добуш берүүнү сунуштаган. Анын айтымында көпчүлүк депутаттар байкоосузда макул деген добуш берген. Урматтуу төраганын орун басары, кечээ добуш берүү болгондо бир закон өтүп кеттир байкалбай. Жанагы жалган донос боюнча. Ошону көп депутаттар байкабай колдоп добуш берип алыппыз. Ошон үчүн ошону кайра карап чыксак, комитетке тапшырасызбы, эмне кыласыз, кайрадан добуш берип ачык оюбузду айтсак. Анткени бул закон Конституцияга таптакыр карама каршы келет. Ошон үчүн мен да байкабай туура эмес басып алыпмын. Биздин 15 депутаттын берген заявленияси бар болчу ал жөнүндө. Ошону бир кайра карап чыксак. Кагаз жүзүндө регламент комитетине кайрылсаңыздар болот. Сиздердин бул укугуңуздар. Эгерде регламент комитети чечим чыгарбаса, Конституционный палатага кайрылсаңыздар болот. Ошентип бүгүн жогорку кеңештин регламенти жана депутаттык этика комитетинин отурумунда депутат Өмүрбек Абдрахмановдун жалган маалымат жөнүндө мыйзам долбоору боюнча кайра добуш берүү тууралуу арызы каралды. Жыйында депутат Абдрахманов 12 депутаттын ичинде Исмаил Исаков, Урмат Аманбаева, Бегматов, Айтматова, Бекешев, Тербишалиев, Иманалиев жана Нарматова бар экенин белгиледи. Бирок талкуунун жыйынтыгында комитет мүчөлөрү кайра добуш берүү боюнча Өмүрбек Абдрахмановдун сунушун кабыл алуу чечимин чыгарды.